Alayın desen kömür kımbat, albayın desen ömür kımbat. Jakında kılıçın karmap kış kelet. Akçalığa bilinbeген kış, kolunda jok jardıga, karapayım dıykanga, kezerip aylıktan aylık kütüp jaşagan jarandarga kıştın kıyım boloru aydan açık. Tüz Efirde Taraza programması, adı men Abdem Amatjan Alparam, salamatсыздар ба. Ардактуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Тараза программасынын эфиринде кышкы камылга деген теманын алкагында кеп курабыз. Тема алай студиябызга конокторду чакырганбыз. Ош президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Данияр Жаныкулов жана ошондой эле Ош шаарынын вице-мэри Сонунбек Жунусбаев. Кош келипсиздер. Саламатсыздар. Ардактуу көрүүчүлөр, эгерде бүгүнкү биздин конокторго сиздин да кызыктырган сурооңуз болсо, биздин WhatsApp аркылуу өз сурооңузду узатып жооп алсаңыздар болот. Биздин WhatsApp номерибиз 0559-66-16-36 номери. Данияр Төрөгазиевич, кепти сизден баштайлы. Облус аймагында кышка даярдык кандай тарзда, кандай нукта жүрүп жатат, ошо боюнча маалымат бересиз. Бул боюнча жылына ушул республикада министрлер кабинетинин чечими менен атайын штаб түзүлөт. Ал жерде штабта иш пландар бекитилет. Анын негизинде биз областтык деңгээлде штаб түзүп, аларды райондук мамлекеттик администрацияларга аткарууга жөнөтөбүз. Айыл өкмөттүн деңгээлинде штабтар түзүлөт да андан кийин кышка даярдык иши башталат. Быйылкы жылы Ош облусунун аймагында мына кара көмүрдү ала турган болсок 225.360 тонна көмүр негизи кышка отун даярдашыбыз керек. Бүгүнкү күндө бул баягы бюджеттик мекемелер бүгүнкү күндө биз 42%га аткарууну жааптык. Кудай буйруса ушул октябрь айынын 25-ине чейин бардык тапшырмаларды райондорго койгонбуз. Октябрь айынын 25-ине чейин убакыт берилген. Октябрь айынын ушул 25-инде аягында биз толугу менен 100%га жабабыз. Себеби башка аймактарга караганда бизде аба ырайы кичине жакшы, жылуу болуп бизде мүмкүнчүлүк бар. Ошонун эсебинен биз ушул жарым айдан бир айга чейинки убактылыкта башка аймактарга караганда кечирээк көмүрдү түшүрсөк болот. Себеп дегенде мунун дагы бир себеби бар. Эрте түшүп калган көмүрлөр баягы ысык күндүн аптабында туруп өртөнүп кеткен дагы жагдайлар бар. Көмүр сапатын жоготкон жагдайлар бар. Ошонун негизинде биз ушул октябрдын 25-ине акыркы срок катары койгонбуз. Ал эми кыш катуу катаал түшкөн аймактарчы, мисалы Алай көрүнү. Алайкы өрөөнү буларга алдын ала даярдалат. Бүгүнкү күндө толугу менен ал жакта мына чоң Алай өрөөнүндө, Алайкы өрөөнүндө отундар даярдалып бүттү. Ал жерде бизде 91 жалпы субъект бар. Бул 88 аймагы болсо, анын ичинде 3 райондук маанидеги шаарлар бар. Ошону менен 91 жерде бизде тендер өтүш керек. 91 жеринде тең өтүп, 91 келишим түзүлүп, көмүрдү жеткирүүчүлөр ушул тендерде комиссиянын негизинде тендерден тандалып алынган. Алыскы аймактарда жанагы кыш эрте келе турган аймактарда биз толугу менен жаптык. Ал эми жылуу болуп турган жерлеринде ушул октябрдын 25-ине чейин мүмкүнчүлүгүбүз бар. Аягына биз чыгабыз бул жагынан. Негизи Ош облусунда кудай бир бөдө кырсык жамандык саат сабырынан тышкары калса кылса толук мүмкүнчүлүк бар жапканга, кыйынчылык болбош керек. Рахмат. Сонунбек мырза, шаарда бул абал кандай? Саламатсыздарбы? Эми бизде бул боюнча атайынча өкмөттүн токтом аткаруу боюнча 21 апрелде 148 токтом иштеп чыгабыз. Бул эмне ошол Ош шаарындагы экономика тармактарын жана калкты ошол күзгү кышкы өнөктүгү даярдоо боюнча. Бизде негизинен эки чоң Ош шаарында жылдык камсыздоо ишканасы бар. Бул Оштогу жылдык электр борбору ТЭЦ деп коет бизде. Экинчиси Ош шаарындагы муниципалдык жылдык камсыздоо ишканасы. Бизде ошол 88 отканы болсо, алардын дээрлик баары бүгүнкү күндө ремонттон өткөрүлүп, кудай буюрса жылдык төлөмү даяр. Эми бизде билесиздер, шаарда былтыр кудайга шүгүр кыш жеңил болду, бирок быйыл синоптиктер айтып атат кыш бир аз оор болушу мүмкүн деп. Ошого эң негизги маселе бизде кышка ошол былтыркы мисалы үчүн биз жылдык бергенде биздин эсеп боюнча 50%га жакын бийик кабат үйдө маселе болгон. Ошон үчүн быйыл жай бөй ошол долбоор иштедик. Азыр дагы кайрылып атабыз. Азырында жакында дагы ошо 10 миллион сом бөлдүк. Эми мына жанагы бизде элдик ээликтен каражат бар. Мисалы үчүн бийик кабаттагы үйдө жашоочулар жанагы жылуулук камсыздоо системасын домдун ичиндеги
турбалар алмаштырабыз, 50% биз беребиз, 50% элдер. Ондан сырткары бизде азыр Ош шаарында жылына 24 миң тонна эл, жеке үйлөрдө жашаган элдер көмүр керек келет. Ошонун бүгүнкү күндө 16 миң тоннасын камсыздадык, башкысында 71% эл Ош шаарында көмүр камсыздоо маселеси жана атабыз. Анан мен мындай убакыттан пайдаланып айтып келет, азыр бизде 15 жерге Ош шаарында сатуу пункттар уюштурганбыз. Бул именно ошол элдерге мындай биринчиден жакыныраак жерлер болсун деп анан ишкерлер чыгып атат. Үйлөрүнө апарып берүүгө даярбыз дегенчи 7 сомдон. Бирок мен азыр айтып коюш керек, былтыр караганда көмүрдүн баасы биринчи бир аз кымбат болот шу. Ошон үчүн азыртан арзан мезгилинде алган жакшы. Анан азыр биз мындан сыркары былтыр эсиңиздер болсо керек, бир 1000 тоннага жакын көмүр таратканбыз акысыз аз камсыздалган үйлөргөчү. Ошо азыр дагы бир бүгүн түштөн кийин саат 2:00 Араб фонду менен сүйлөштүк. Алар менен ошол быйыл дагы ошол аз камсыздалган үйлөргө көмүр акысыз таратуу максатында сүйлөшүү жүрүүдө. Бизде мындан сырткары саламат сактоо тармагы бар. Жылга аларга салыштырмалуу, элге салыштырмалуу аларга эртерээк беребиз. Неменичи? Тиги жылдыкты. Андан сырткары бизде мектеп, социалдык мекемелер бар, мектеп бала бакчалар. Алардын дагы бүгүнкү күндө толук даяр. Эми Кудай буйруса кыш эми негизинен даярбыз. Биздин жылдык камсыздоо ишканалары бүгүн 100% даяр. Ал эми элдик көмүр менен камсыздоо маселесинде ошол 71% даяр. Рахмат. Даяр мырза, эми айрыкча түштүк жергеси, алыскы тоолуу райондордо кыш катаал өтөт. Мисалы Алай көрөнү, Чоң Алай ошол сыяктуу жерлер кар түштү дегенде жолдор жабылат. Азыр эми учурда алыскы райондордогу жол көйгөйүн чечүү маселеси аралдыбы? Мисалы ал жакта кар калың түштү дегенде жол жумалап, күндөп, 10 күндөп жабылып калган учурлар болот да, жашоочуларга, жергиликтүү жашоочуларга тоскоолдук жаратат. Бул боюнча кандай иш-чаралар каралды силерде? Бул көйгөй жылдан жылга өтүп келе жаткан көйгөй, айрыкча мына Алай көрөнү Чоң Алай районунан талдык ашуусу менен түшүүнүн азабы, эми бул баягы жол азабы, көр азабы деп кыргыз эли бекер айтпайт. Бул жерлерде азыр атайын жолдор баягы категорияларга бөлүнүп баланстарга алынат да. Могул сиздер айтып аткан ошол Алайкуу Каракулжа жолу, Чоң Алай Ош Чоң Алай жолу, мына ушунун баардыгы транспорт министрлигинин балансында турган жерлер. Ал жерде атайын ошол жол тейлөө башкармалыктары бар, ДУ дейбиз, дорожное эксплуатационное управление деп. Ошол башкармалыктар негизинен кышка даярдыкты көрүшөт. Ал жерде Минтранстан атайын акча бөлүнөт. Ошол жолдордун кышында баягы кумдун себилиши, атайын ошол карларды, муздарды эритүүчү химиялык каражаттар бар. Мына ошолордун себилиши боюнча алар бүгүнкү күндөгү мына биз штабта азыр толугу менен текшерүүдөн өткөрүп атабыз. Ошол жол эксплуатациялоочу башкармалыктардын баардыгы бүгүнкү күндө кышка даяр. Ал жерлерде атайын ошол кыйынчылык менен машина чыга турган жерлери бар, ашууларда башка жерлерде ушу тайгалак боло турган жерлерин атайын себилөөчү каражаттар азыртан түшүрүлүп даярдалып атат. Эгерде эртеңки күнү ойдо жок жерден эгерде кар жаап кое турган болсо, башка боло турган болсо, жолдор толугу менен көзөмөлгө алынат, жабылып калып каттам болбой калат дегенге биз Кудай буйруса жол бербейбиз. Бул баягы табигый кырсык болуп эле бир жерден көчкү жүрүп же башка бир оор нерсе болуп калган болбосо, күнүмдүк кар жаап баягы эле Кудайдын берген кышы, ошол кыш тынч өтүп берсе жолдор баягы жабылып кыйынчылык тартпайбыз. Эге бүгүнкү күндө даярдыгыбыз толук деп айтсак болот ал жолдорду. Рахмат. Ардактуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Тараза программасынын эфиринде кышка камылга деген теманы алкагында маек куруудабыз. Бизде бүгүн конокто президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Данияр Төрөгазиевич жана ошондой эле Сонунбек Жунусбаев агаларыбыз конокто, Ош шаарынын вице-мэри. Ардактуу көрүүчү, эгерде биздин конокторго бүгүнкү сиздин сурооңуз болсо, биздин WhatsApp аркылуу жөнөтсөңүз болот. Биздин WhatsApp номерибиз 0556 5966616636 номери. Бизде рекламалык тыныгуу, андан кийин маекти улантабыз. Арбаңыздар ардактуу көрүүчүлөр, эфирде Тараза программасы. Биз бүгүн кышка камылга деген теманын алкагында кеп кылуудабыз. Сиздерге эскертпей кетчү жагдай, бизде бүгүн конокто президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Данияр Жаныкулов жана ошондой эле Ош шаарынын вице-мэри Сонунбек Жунусбаев. Көрүүчү, эгерде сиздин дагы бүгүнкү конокторго сурооңуз болсо, биздин экранда көрсөтүлгөн WhatsApp номер аркылуу сурооңузду калдырсаңыз болот.
Майя күз улан табыз, анда эмесе сонуна кайсаңыз. Ар бир аймактык кеңеште көмүр сатылуучу жайлар даярдоо боюнча да тапшырмалар берилет ал учурда. Быйыл да, быйыл былтыркы деректер өзгөрөбү же өзгөрбөйбү? Негизинен былтыр 11 болсо, быйыл 4 кошулдук. Былтыркы муктаж эсептеп туруп 15 жерге деп атабыз. Мындан сырткары азыр биз мына Ош бири менен былтырдан сүйлөшкөнбүз. Ошол былтыр мисалы үчүн 4,5 сомдон алып келгенбиз да. Биздин өзүбүздүн транспорт таап туруп эле ошол базага түшүрүп туруп, ошол жерден элдерге 1 тоннадан сатканбыз. Ошол мезгилде мисалы үчүн базарда 7 сом болгон болсо, биз былтыр 4,5 сом сатканбыз да. Быйыл да ошону кылайын деп атабыз, себеп дегенде баягы азыркы ушундай учурдагы баасы 7 сомго чейин чыгып атат да. Эртең биздер билесиз да, бир кар жаганда эле алып сатуучулар ошол күнү, ошол саатта бааны көтөрүп алат 2-3 сомгочу. Азыр антимонополия менен биз келе аткан вторник чыгабыз рейдке. Биз бес ара көрөбүз. Анан эми бизде азыр эсептөө боюнча көбүнчө ошо алайдын көмүрүн көп ошолор эмнени колдонот. Сапаты деле жакшы да. Ошого ошол азыр ушул боюнча иш болуп атат. Анан азыр 15 пункту бизде элдер көпчүлүгү деле билет. Өзү бир өкмөттүн токтомчу чыгып калган экен жолдун бойлоруна көмүр сатуу пункттарын уюштуруу боюнча. Биз азыр суранып атабыз. Ошондо эми элдер көбүрөөк ошол мисалы үчүн биздин шаарда Манас Ата Бичи районунда Амир Темур Южный деп коет, анан Нукасов подъемдо деп коет, анан ошол шаардын кээ беришинде Карасун территориясы деп коет, анан Фуркат жакта деп коет. Ошол жерлерде негизинен эл алуучулар ошол жакта да. Эфир сыртында сүйлөшүп кеттик. Учурда жылдагы салыштырмалуу быйыл көмүрдүн баасы кыйла жогору. Мунун себеби күйүүчү майдын кымбаттоосуна деп айтып келебиз. Бирок эртең кычырган кыш келгенде күн суук маалда көмүрдүн баасы көтөрүлүп элдерге, карапайым жашоочуларга тоскоолдук кылбаш үчүн, кыйынчылык жаралбаш үчүн сиздерден облус аймагында даяр мырза кандай иш чаралар көрүлдү? Антимонополия менен иштешип биргеликте рейдтер жүрүүдөбү? Бул боюнча эми мындай да 163 көмүр базасы түзүлгөн облус боюнча. 163 көмүр базасы бул именно жанагы социалдык жактан жардамга муктаж жарандар үчүн, ошол калктын аярлуу катмары үчүн ошол жерде биз көмүрдүн баасын кымбат эмес деңгээлде сактап турушубуз керек. Негизги милдетибиз ошол. Калкка кандай кылып компания көмүр жеткисет, бул ал компания менен калктын ортосундагы мамиледен улам болот. Себеби бүгүн эми Кудайга шүгүр элдин көбү тандоо кылганга мүмкүнчүлүк болуп калды. Каалагандар жакшы көмүр алып, ошол 7 сомдон, 8 сомдон, 10 сомдон жагам деген болсо, анда аны эч ким жок дей албайт. Алар азыртан тандап коюп, көпчүлүгү алып атат. Ошол убагында алууга мүмкүнчүлүгү жок болуп калган калктын аярлуу катмарын камсыз кылуу үчүн ошол 163 көмүр базалары түзүлгөн областтын аймагында. Алар бүгүнкү күндө иштеп баштады толугу менен. Көмүрдүн баасы мына бүгүн эң негизги кымбаттайт деп корккон маселебиз бул күйүүчү май. Күйүүчү майдын кымбатташы мына бүгүн 80 сомго чыгып сатылып атат. Ошол жерде бир тоннага былтыркы жылга караганда айырма 300 сомдон 700 сомго чейин кетти. Бул эми баягы ташып көмүрдү ташуу баягы жолдун километрине жараша эсептелет. Ошолор кичине баа кошту. Мисалы 45 тыйын болгон болсо былтыркы жылы быйыл 65-70 тыйынга чейин чыгып атат. Анан ошол көмүрдү казып аткан техникаларга кеткен күйүүчү майлоочу майлардын кымбаттыгы ошонун негизинде баа өсөт деп коркобуз да. Чындыгын айтканда мына компанияларда быйылкы жылда 2 сом 80 тыйындан жеринде көмүрдү казып алуунун мындай алганда баасы 2 сом 80 тыйындан сатылып атат. Бул ошол жанагы перетиковал алайдагы, чоң алайдагы баягы көмүр кенинен тышкаркылар. Себеби эң жакшы сапаттагы көмүр кени ошол Ош биримдики. Ал жерде 4 сом 50 тыйындан бүгүнкү күндө болуп атат. 4 сом 50 тыйын менен ошол бул жака келип базаларда сатылышы мына бүгүн дагы Ош шаарындагы базаларда Кара Суу районундагы базаларда сатылып атат 6 сом 20 тыйындан тоннасы. Ошонун өтө катуу өсүп кетти деген андай коркунуч жок. Бул мен жана да айттым, тоннасына 300 сомдон 700 сомго чейин айырма берип атат. Анан көмүр кендеринде биз чындыкты моюнга алышыбыз керек. Көмүр кендеринде пайда жакшы эле. Себеп дегенде биз акыркы убактарда ошол салык түрүндө эсептеп чыгып көрүп анан айтып атабыз. Мунун баардыгы ар бир айтылып аткан сөз бул далилденген, баягы далилдерге негизделген сөз. Баягы айрым бир көмүр кендеринин ээлери 1000 тонна көмүр каза турган болсо ошону 100 тонна көмүр каздым деп туруп көрсөтөт дагы салыгын 100 тоннага төлөйт. Бирок 900 тонна көмүр салыктан тышкары
машиналарга жүктөлүп сатууга чыгып кетип аткан учурлар көп. Биз азыр ошонун үстүндө дагы канткенде ошол көзөмөлгө алып ошол ишти анан салыкты мамлекеттин эсебине түшүрөбүз деген негизги көйгөй болуп атат. Мына 2 жылдан бери ошонун үстүндө иштеп атабыз. Азыр Марк Шейдерлерди мына кийинки жылдын жазына Марк Шейдерлерди атайын Марк Шейдерлерди жалдап ошол көмүркендериндеги казылып аткан жерлердин бүт бардыгында канча тоннадагы көмүр казылып алынып атат, кайсы жылдан бери иштеп атат, ошондон бери канча көмүр казылып алынды, ошол аянтын Марк Шейдерлер баягы точкасын коюп координаттары менен атып берсе ошол жердин көлөмү чыгып калат. Мына ошол көлөмдү чыгарып анан салыктын эсебин чыгарабыз деген ойлор азыр ошонун аракеттин үстүндө иштеп атабыз. Менин оюмча көмүр өтө катуу прям кымбаттап кетип эле таптакыр баа өйдө өсүп кетет деген коркунуч менимче болбош керек, буга жеткирбеш керек. Бул эми ар бир ошол көмүркендеги көмүр казуучулардын айыриндеги нерсе болот. Рахмат. Эми учурда мамлекеттик мекемелерде тендерсиз эч нерсе өтпөйт. Көмүр мамлекеттик мекемелерде, мамлекеттик жайларда көмүрдү тендерсиз өткөрүп, тендер менен утуп алган заказчиктер алып барып берет. Ошолордо мындай көмүрдүн сапаты текшерилип, анан берилесиздерге. Маселе тендер боюнча маселелер жаралууда соңку кездерде. Маселе ошол ортомчуларда болуп атат. Биз азыр мына кийинки жылкыга, Кудай буйруса, планга киргизип атабыз. Ар бир ошол мамлекеттик мекемеде тендерге баягы коюп атканда тендерге ортомчулар катышпасын деген маселени коюп атабыз. Эми мыйзам буга көп учурда жол бербейт экен, бирок биз ага карабай министрлер кабинетине сунуштарды дайындап мына кийинки жылкыга киргизебиз деп атабыз. Ортомчулар катышпасын. Мисалы көмүрү жок, көмүр дегенден керек болсо машинасы дагы жок, эч нерсеси жок адамдар бар, утуп алат. Анан алар барып көмүр кендеринде көмүр кендери менен ортого түшүп сүйлөшөт дагы, анан ортодо алып келип алар сатып туруп түшүрүп берет тендер менен. Ортодогу баасын өзүнө көрүп атат. Ортодо пайда жок болсо ал компания ал жерге эч убакта катышпайт болчу да. Ошол пайда болгон үчүн ошол компаниялар келип катышып атышат. Азыр тендерге мына кийинки жылкыга биз бардык ошол мамлекеттик мекеме уюмдарга тендер өткөрүп аткан мекеме уюмдардын бардыгына ошол талапты коелу деп атабыз. Ортомчуларды катыштырбайсыңар, түздөн түз көмүр кендери менен көмүр казуучу ишканалар менен келишимдерди түзгүлө. Ошолор менен түздөн түз жеткирүүнүн жолун иштеп чыгалык. Түз болсун деп атабыз да байланыш. Көпчүлүк жерлерде мына былтыркы рейдтерде биз көрдүк, мына былтыркы кышта кыдырганыбызда көпчүлүк мамлекеттик мекеме уюмдардын жетекчилери канча тонна короосунда көмүр жатканын деле билбейт. Жалпы жолунан айтып койгон, мисалы мына 30 тонна көмүр алып келдим деп коет. Анан мен ал жерге барганда сурап да көрүп аттым да, мени бергилечи, актыны бергилечи, мисалы кайсы комиссия менен кабыл алдыңар, ким кабыл алды ошол көмүрдү, сапатын, ошол көмүрдүн көлөмүн кантип эсептедиңер десе, протокол дагы жок, акты дагы жок, эч нерсе жок. Эмне десе, түнкү 12'de же 1'de алып келип туруп төгүп кетиптир деген шылтоону айтат да көпчүлүк. Мыйзам боюнча эртең мененки 9'dan кечки 5'ке чейин гана ошол көмүр ташуучу ишкерлер алып келип ошол мамлекеттик мекемелерге төгүп кетиш керек. Аны төккөндө да алар өзү каалап эле төгүп кетпеш керек. Мамлекет бул буйрутма берүүчү да, буйрутма берип аткандан кийин ал акчасын, мамлекеттин акчасы кетип аткандан кийин ошол көмүрдү алып келип аткан адам кандай көмүр алып келип атат, сапаттуубу, сапаттуу эмеспи, же жөн эле баягы ыштып деп майда көмүрдү алып келип таштап коюп кетип атабы, ошонун бүт бардыгын канча көлөмдө алып келип атат эсептеп ала турган бул ошол мамлекеттик органдын жетекчилеринин милдети болуш керек. Мына быйылкы жылкыга биз бардыгына тапшырма койдук, ар бир жерден биз кыштын күнү эч кимге айтпай туруп ушул ишканалардын бардыгын кыдырабыз дедик. Барып көрүп ошол жерде акты болбосо, комиссиянын чечими болбосо көмүрдү кабыл алуу боюнча анда капа болбогула деген эмени тапшырмаларды берип атабыз. Кызмат ордун караганга чейин койбосок бул жомок жылдан жылга созулуп кете берет. Эгерде биз көзүнө карап кой, кудам эле, таанышым эле, байкем эле, жээним эле мейли быйылкыга көз жумуп коелу деп ушинтип жума бере турган болсок бул аягына чыкпайт да. Качан гана ушул кызматынан алынып башка башка болуп атайын бир мыйзам чегинде чаралар көрүлгөндө анан кийин менин оюмча көп жетекчилер түздөлүп баягы мыйзам түрүндө кагаз менен иштей баштайт. Бул сиз айтып өткөн нерселер келерки жылдан башталат. Быйылка жетиш. Жок, быйылкы жылкыга койдук. Быйылкы жылкыга биз актыларды комиссия менен кабыл алууну койдук. Тендерге кирип көмүр ташууга болгон жана маселени түздөн түз көмүр ишканалары менен келишим түзүүнү кийинки жылкыга коюп атабыз. Эми бул жерде эң негизги көйгөй ошол көмүр казуучу ишкана тендерде утуп алган өзүнүн көлөмүн камсыз кыла алабы, кыла албайбы деген маселе. Себеби бул жерде транспорт маселеси келип чыгат. Ошол транспорт маселесин, логистика маселесин биз ойлонуп чече турган болсок, түздөн түз көмүр ишканалары ташып берсе анда ортодогу жанагы ортомчуларга кеткен тыйын
Эч жака кетпейт дагы көмүрдүн баасы арзан, сапаттуу көмүр келип ошол мекемелерге түшөт. Элге дагы ошо сапаттуу арзан көмүр келип жетет да. Элге деле келгендеги бааны ошол ортомчулар көтөрүп атат да. Мисалы көпчүлүк ортомчулар салыкка эч кандай кагазы жок, патент деле албайт, башка деле албайт. Кичинекей портерлерге салып алып, мисалы көчөмө көчө кыдырып жүрөт, үйлөрдү кыдырып жүрөт. Базада 6 сом 20 тыйын болуп атса килограммы, тигилер болсо 8 сомдон 9 сомго чейин сатышып атат. Мына былтыр деле ошо 9 сомго чейин, 8 сомго чейин баасын чыгарып, эмне десе үйүн алып барып берип атат. Анан баягы чоң-чоң тиги көмүрдүн жакшы сапаттуу көмүрлөрдү алып барып атат деген негизги шылтоо болуп атат. Сата берсин, ишкерлик кыла берсин жарандар. Эч кандай ага мыйзамдагы каршы эмес, жол бербейт, бирок эң негизги нерсе салыгыңды төлөп кой, мыйзамдуу түрдө. Андан кийин көмүрдү сата бер деген гана маселе. Рахмат. Сонбек мырза айтсаңыз, муниципалдык жылуулук тармагындагы от казандардын өчүрүү абалы кандай? Канчалык деңгээлде иштеп? Бизде азыр Ош шаарында 88 муниципалдык, кисе айткан, муниципалдык жылдык камыс ишканасында болот. 88 ошол отканага бар. Бул жерде көмүр менен анан электр энергиясы менен деген маселе бар. Биз кечээ күнү өзүм бүт баарын кыдырып жеринде даярдыктарды көрдүк. Анан текшердик даярдыгынчы. Бир маселе чыкты. Мисалы үчүн былтыр биз быйыр мисалы үчүн жылдык камыс ишканасы 12 000 тонна көмүр керектеле турган болсо, быйыл БР деп коет марка, эрик көмүр да. Былтыр сыжыдеп майда көмүр жаңышчу. Быйылдан баштап биз ошону эрик көмүргө өткөрдүк. Себеп дегенде. Эми адамдык фактор да. Кээде мисалы үчүн адам эки смена менен иштейт. Кээде кечинде бир эле саат уктап алып же жарым саат эле көмүр салбай койсо, ал 2 саат 3 саатка чейин зыян берет да. Жылдык түшүп кетет. Көмүрдө ушундай, көмүрдү салганда жалын жанып, кара тутанып күбү чейин 2 саат деген жоготот да. Ошон үчүн мына быйыл тиги Бекмырза Эргешев жетекчиси дагы ушул демилгени көтөрүп чыкты. Ирик көмүрдү БР маркасында алдык. Бул биринчиден жалыны бап берет, анан жакшы ысытат. Ошон үчүн ушул маселени карап атабыз. Себеп дегенде бизде биринчиден, экинчиден экологиялык маселе бар. Кээде жарандар арызданат. Үйүбүздүн жанында от казан кара түтүн жоготат, бизге зыян келип атат. Ошон үчүн биз ушул экологиялык маселеден да улам ушуну карадык. Анан бизде азыр ушул 20га жакын электр энергиясы иштеген бар. Былтыр кудай сактап былтыр кыш жеңил болду дагы. Өзү былтыр аябай бир коркунуч болгон да, эми өтүп кетти айтсак болот, даже февраль барып электр энергия маселеси жаралышы мүмкүн деп, может балким кечинде өчүрүү маселесине алганда кудай сактап күн жылуу болуп жүрүп кеттик. Эми быйыл кудайга шүгүр, кечээки күндөгү маалымат боюнча 13 миллиард 600 миллион суу топтолуп атат. Бул дагы топтолот кудай буюрса. Ошон үчүн мен ойлойм, быйыл электр энергиясында маселе болбойт. Ошон үчүн бизде азыр электр энергиясында иштеген от казандарыбыз дагы бар. Бирок биз ойлоп атабыз, мына жакында мен балдарды жөнөтүп келдим Россияга барып, Россияда ошо модулдук бир көмүр менен иштеген от казандар бар экен. Ал модул деп коет, чакан, мобилдүү. Кайрылган жерге көчүрсөң болот да. Андан сырткары биз азыр мына Мерез Алашбекович жакында бир ишкерлер менен сүйлөшүп Кытайдын Ош шаарында мына Фрунзенскийге мини ушул ТЭЦ куруу маселесин. Ал биринчиден ушуну мен убактылап айттым элек да. Азыр бизде Ош шаарында 42ден ашуун курулуш компаниялары бар. Жаңы Домно Султатында чекеден Ош шаарына жаңы үйлөр түшүп атат. Жылына 20дан ашуун жаңы үйлөр бүтөт да. Бирок биздин жарандар кандай? Мен ачык ушул жерде кайрылгым келет. Бизде сүрөтүнө карап үйдүн жакшынакай экен, сүрөтү да бар. Анын газын уланганбы, светке уланганбы, отоплениясы кандай карашпайт да. Фрунзенскийде деле ушул маселе болду да. Былтыр жарандар келди биздин тиги жылуулук иштебей атат деп. Себеп дегенде газ печке коюшкан, бизде Ош шаарында баягы эң суук январь февраль мезгилдеринде газдын давлениясы 4ге чейин түшүп кетет да. Ошол мезгилде давление аз болуп жанакы жылыталбай калат. Ошон үчүн мен азыр ушул үй алам деп аткан же жаңы үй сатып алып атканда кайрылат элем. Биринчи анын отопление кышкы жылуулукка кандай уланган, борбордук отопление уланганбы, же болбосо ошол компания өз жанында от казаны барбы, ошолорду талап кылыш керек да. Бизде эми ушундайбыз, качан үшүгөндө анан талап кылабыз да. Ошон үчүн ушул маселеден улам биз азыр ушул Фрунзенскийге мини ГЭС курсакпы деген бир жакшы план болуп атат. Бирок ошого карабастан бүгүнкү күндө биздин мощность жетет. Эми бул келечектин иши, шаар күндөн күнгө чоңоюп атат.
асманына карай, бийиктикке карай өсүп атат. Ошон үчүн ушул маселеде анан биз дагы азыр ойлоп атабыз. Мына ушул 88 отказанды отпаймынбы? Ошонун насостору эскерип калган. Бул эми ошол мурунку насостор. Биринчиден, эми алар иштейт, бирок алар электр энергиясын аябай көп талап кылат да. Ошон үчүн азыр биз заманбап насосторду алмаштыруу маселесин коюп атабыз. Анан эң негизгиси маселе баягы сиз айткан жана көмүрдүн баасы боюнчачы. Данияр кызы туура айтты да. Бүгүн базаларда, ошо биз айткан баа болот. Бирок элге ошол базаны билбейт да көбүчү. Базаны билбейт дагы, баягы жолдун боюнда портерде сатып атып кандай алып алат да, мишкерлер алар. Ошон үчүн мен кайрылат элем көбүрөөк ошол базадан, Ошбердин өзүнүн базасы бар, мисалы Фуркатта. ХБКда базалар бар да, ошол базадан алганга аракет кылсайынчы. Биз эми кээде чындап шарты жоктор бар ошолорго биз азыр ойлоп атабыз, декабрь айына барып туруп өзүбүздүн муниципал транспорттор менен ошол маптарга жеткирүү маселесинчи. Рахмат. Бизде көрүүчүдөн суроо келген. Кара сууда кайсыл жерде салтылып жатат дейт. Арзан көмүр окшойт, арзан көмүр. Мисалы Бишкекте, Көлдө көмүрдүн баасы арзан, бизде кескин көтөрүп алган дейт. Ошол эле көрүүчү 73-74 абоненти кара сууда кайда сатылып жатат дейт, сому канча учурда деп сурап кетти. Мына бүгүнкү күндө кара сууда эң негизги жанагы сапаттуу көмүр деп аткан болсо Ошбирим, бул Фуркат тегеренме жолдун жанында ушул жерде атайын базасы бар. Ушул жерде 620 тыйындан килограммын бүгүнкү күндө элге сатып атат базада. Сыртта эл аралап сатып жүргөндөрдү көрүп атабыз, мына 7 сом 8 сомго чейин чыгарып атат. Алар эми баягы жолубуз бар, биз көчөлөрдү аралап атабыз, үйлөргө аралап атабыз, үйлөргө жеткизип атабыз деген шылтоолор менен көтөрүп аткандар бар. Эми алар каалагандар, элдин мүмкүнчүлүгү барлар ошолордон алып атат. Бишкек шаарында мына былтыр жакшы билесиздер, мына кара кече көмүр кенинде дагы бир топ проблема болуп, кыйынчылыктар болуп, иш токтоп, башка болуп, техника жок деп мына президентибиздин жеке кийлигишибиси менен, жеке көзөмөлү менен ал жерге жаңы техникалар толугу менен алынып берилип, кара кече көмүр кени бүгүнкү күндө толук кандуу иштеп атат. Мына ошонун негизинде Бишкекке былтыркы жылы мына 3 сомдон көмүрлөр сатыкка түшкөн, мына быйыл деле ошондой болуп сатылып атат. Бизде дагы мына ушул президенттин тапшырмасы менен биз өзгөндөн 3 сомдон көмүр алып келип, былтыр ошол бардык райондорго жеткирип таркатканбыз. Ошол көмүрдүн калдыктары бүгүнкү күндө райондордо дагы бар. Андай кылып дагы баягы калктын аярлык катмарына бекер таратыла турган айыл өкмөттөрдүн өзүндөгү социалдык жардамдар, райондук деңгээлде, областтык деңгээлде социалдык жардамдар сөз жок баягы калктын аярлык катмарына берилет. Бул эми биз ачыгын айтышыбыз керек, элдин бардыгын толук 100% арзан көмүр менен камсыз кылып үйлөрүнө жеткирип берүү бул мүмкүн эмес. Себеби бул элдин өзүнүн каалоосу. Эл кимден кааласа, кайсыл баада кааласа, кайсыл көмүрдү кааласа ошону сатып алат. Социалдык базалардагы көмүрдүн баасын азыр антимонополия мынакей агенттиги дагы түздөн түз көмүргө, мыйзам ушундай каралып калган, түздөн түз көмүргө бааны бир чекит коюп карай албайт экен. Себеп дегенде биз ал үчүн мына мэрия болобу, президенттин өкүмчүлүгү болобу, райондук администрациялар болобу, биз өкмөткө кат жазып, министрлер кабинетине кат жазып, экономика министрлигине, коммерция министрлигине кат жазып, анан алардын чечиминин негизинде алар баасын антимонополияга ошол чечимди түшүрүп берсе, анан гана антимонополия ошону көзөмөлгө алганга мүмкүнчүлүгү бар экен да. Бүгүнкү күндө бул мыйзам талаасындагы болуп аткан жумуш. Биз түздөн түз көмүрдүн сатылышына көзөмөл кылып, баасын түшүрүп, башка кылууга бизге мыйзам жол бербейт. Биз эң негизгиси ушул көмүр кендери менен сүйлөшүп, ошолор менен макулдашып, кеңешип, бир пикирге келишип, жанагы социалдык жардамга муктаж элдин катмарын арзан көмүр менен камсыз кылуунун үстүндө бүгүнкү күндө иштеп атабыз. Рахмат. Сонбек мырза, сизге кийинки суроо көрүүчүлөрдөн келген. Кабат үйлөрдөгү авария, Урицкий көчөсүндө 60-тан ашуун түтүн жашайт, жылытуу системасы азыркы күнгө чейин иштебейт деп көрүүчү суроо берген. Туура айтат да, мындай бизде качан үшүй баштаганда, кыш жакын келе баштаганда кыймыл баштайбыз да. Жылдын башынан эле биз кыкшып жатабыз. 25 миллион сом акча бөлдүк ушул тармакачы. Азыр мына бизде муниципалдык жылуу ишканасы быйыл баштады, ошончо. Бир үйгө жылына где то бир 400 сомдун тегереги түшөт да, төлөп коет. Ошон баягы азыр любой бир кабат үйгө, эски бир кабат үйгө барып туруп турбасын кетсеңиз толук калгандайчы, калбасы болчу. Биз вот жылуулук камсыздоо ишкана элеватор деп коет, домго чейин жеткиребиз жылуулукту. Домдун ичин тартып кетиш бул ар бир
мисалы 60 квартирада отпайбы? 60 квартиранын көйгөйү да. Ошонун өзүнүн маселеси. Бирок ошого карабастан биз ошолорго мейлинде туруп 50% биз мисалы 100 000 кетсе 50 000 сомун биз берип атабыз. Бул как ошо жардам беретинде. Ошон үчүн мен сизге кайрылат элем. Келиңиз, азыр убакыт бар. Бир ай убакыт бар. Азыр бизде акча каражатына ушул кечеде түгөп калып, дагы 5 миллион бөлдүк, 10 миллион кыскарчы. Батырак келиңиздер, бизге кайрылыңыздар. Биз ошол баягы мастерлерди, биз турба баягы усталарды акысыз беребиз. Анан сырткары 50% каражатын беребиз. Азыр мынау балдар иштеп атат. Азыр сөйлөт дегенде биз качан азыр мынау мен билгенден быйыл 97 домду оңдодук да. Ошто өзү 721 кат үй бар. Ошонун көйгөй былтыр баягы жылдык бергенде үйүмүз айтат деген домдорду анализ кылдык дагы, кайсы былтыр кайсы домдордо проблема болсо, ошо домдорду иштедик. Сиздики дагы эгерде ошого кирбей калган болсо, келсеңиздер, анын тартиби деле мындай, биз өтө татаалдаштырган эмеспиз да, арыз менен кайрылат. Комиссия бар төрөлө көрөт, 50% акчасын топтоп берет, а биз бат беребиз, ошо менен бир 10 күн ичинде оңдоп коюшат. Шаардагы бала бакча мектептердеги жылуу системасында абал кандай? Бизде азыр негизинен быйыл билим берүү тармагында 440 тонна көмүр каритилген болсо, алар түшүрүлгөн, бирок 60% себеп дегенде эмне үчүн 100% эмес дегенде Данияр мырза белгилегендей бизде Ош шаарында жылуу дагы көмүр баягы сапатын жоготуп күйүп кетүү коркунучу бар. Ошон үчүн биз график менен алып келебиз. 15 октябрга чейин толук келип бүтөт да. Алардын ремонту деле 98% бүтүп калды азыр. Ремонт иштери бүткөндөн кийин көмүр менен камсыздоо маселеси дагы негизи тендер өтүп уткан компаниялар бар. Бирок ошондо дагы сапатына биз көңүл буратабыз. Бизде да ушул ар жумалык штаб болуп турат. Штабта ушул маалымат алып турабыз. Даяр мырза, ушул эле суроо сизге райондордогу алыскы жерлердеги мектеп, бала бакчалардын абалы, кышка даярдыгы тууралуу кабар алып турасыздарбы? Бул эң негизги биздин негизги жергиликтүү бийликтен аткара турган кышындагы кышка даярдык көрүүдөгү эң негизги милдеттерибиздин бири ушул социалдык тармактагы ишканаларды, мекеме ишканаларды камсыз кылуу. Бул ооруканалар, бала бакчалар, мектептер. Мына 585 от казаныбыз бар бизде облус боюнча алганыбызда. Бүгүнкү күндө ошол 567 от казаны толугу менен оңдоодон өттү. Андан тышкары мына Ош жылкомсоюз деп коебуз. Ишкана 9 казан, 9 от казаны бар. 9 от казандын 8'i бүгүн толугу ремонттон өтүп пайдаланууга даяр турат. Көмүрлөрү толугу менен түшкөн. Мектептерде мына жана дагы айттым мен ушу Кудай бир бөйдө курсак жамандык саат сабырынан тышкары кылып эми бай кыштын кыштай кыздын кыздай болгону жакшы деген кыргызда жакшы сөз бар го кышыбыз тынч өтө турган болсо бизде ушул социалдык объектилерде айрыкча мектеп бала бакча ушул ооруканаларда жылытуу маселесинде көйгөй болбойт деген чоң ишенимде турабыз. Бул боюнча ар бир жумада штабта ушул райондук мамлекеттик администрация башчыларынан баардыгынан биз тийиштүү маалыматтарды алып жер жеринде тандоо кылып мисалы барабыз алдын ала барып текшеребиз эртең сага барабыз деген жок. Эч кимге айтпай туруп эле бир күндү белгилеп туруп убактысында барып 2-3 объектини кыдырып келүүнү азыр тиги иш жүзүн ашырып атабыз. Барып жеринде көрүп барбы жокпу ошол акимдер айтып келип аткан көмүр чындап ошол жерге түшкөнбү түшкөн эмеспи өз көзүбүз менен барып көрүп келип атабыз. Себеп дегенде эгер кагазга ишенип ордубуздан жылбай эле баягы болуп атыптыр деп отура бере турган болсок эгерде ал жерлерге түшпөй калса кыйынчылык болсо эртең кайра айланып келип эле таяктын эки учу бар дегендей бир учу биздин колдо болсо бир учу бош элдин колунда эртең кайра таяк өзүбүздүн башыбызга тийип жүрбөсүн деп мына жер жерлерди кыдырып толук баардыгын көрүп атабыз. Социалдык объектилер боюнча бизде көйгөй жаралбайт. Бул эми айрыкча көңүл бура турган жерлер да бул ооруканалар мына мектептер ошол балдарга билим бере турган анан бала бакчаларыбыз. Рахмат. Кийинки суроо WhatsApp'тан келген бизге. Саламатсыздарбы, менин суроом Сонунбек мырзага. Аэропортко каттаган маршруттук каттам абдан кечигип келет, карап койсоңуздар дейт. Маршрутка көйгөй чындап Ош шаарында деле эмес, Кыргызстан боюнча көйгөй. Аз Кудай буйруса биз мына бир 10 күнгө жетпей жаңы 4 линия ачтабыз Өзбекстандан. 50 автобус келгенбиз. Ошондо биз именно ошол кайсыл көйгөйлүү маршруткалар болсо, ошол жерге эле коелу деген жакшы планар болуп атат. 10 күндө Кудай буйруса суук түшкөнгө чейин автобуста ишке чыгарабыз. Кийинки суроо темадан сырткары экен, ошондо сотолуп коеюн. Данияр мырза, алимент чечим чыккан, сот аткаруучу төлөтүп бербей жүрөт. Кимге кайрылсам болот дейт.
Эми бул боюнча атайын сот аткаруучулар бар. Эгерде сот аткаруучулар өндүрбөй жаткан болсо, ошол нерсени сот департаменти бар, ал жерге кайрылса болот. Эгерде алар чындап эле өздөрү бир жеке кызыкчылык менен ушул алимент төлөй турган адамды качырып, же болбосо ал адамды таппай, издебей шалакылык мамиле кылып аткан болсо, райондук мамлекеттик администрация бар. Эгерде райондук мамлекеттик администрация укпай жаткан болсо, анда президенттин ыйгарым, областтагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү бар. Эми биздин эшигибиз дайыма ачык, бизде баягы бул күнү келгиле, бул күнү келбегиле деген маселе жок. Кайсыл убакта келсе, биз кайсыл убакта буш болсок, ар бирин кабыл алабыз. Эгерде ошондой болуп атайын көңүл бурбай, атайын бир бут тосуп аткандар болсо, түздөн түз келип бизге кайрылса, толугу менен жардам беребиз. Рахмат. Баарыңыздарга белгилүү болгондой эле, быйыл Ош шаарынын мэринин буйругу менен тротуарлар 19 жыл деп жарыяланды. Андан калганда бир катар тротуарлар оңдолду, оңдолуп жатат. Айтайын дегеним, курул элек тротуарлар бар. Кышкысын күрөө тазалоо иштерине жооптуу болгон ишканаларга кандай тапшырмалар берилди? Бизде негизинен жолду кышында тазалоочу 3 ишкана бөлүнгөн, ача туз себүү маселесинде. Бул биринчи бизде УГУДУ деп коет. Ош шаарда жолдо башкармалыгы, тазалык ишканасы, жашылдандыруу жана көптөндүр комбинаты бар. Быйыл да азыр биз көмүр ошол туздарды камсыз кылганбыз, анан тротуарлар туура белгиленгенге чейин ушул боюнча штабта да айтылды. Быйыл чындап Ош шаарынын эң чоң, чындап эле баягы тротуар жасап атканды билдик да. Ош шаарында чындап эле көп жерде тротуар жок экен дегенче. Ошол баягы тротуарды тосуп алган көп кафе, ресторандар бар экенин көрдүк, өзүңүз көрдүңүздөр. Ошон үчүн бул иш менде эң жакшы иш болду. Ошонун аркасынан биз азыр тазалоо маселесинде карап атабыз. Мына кечээ мэр өзү да кыдырып, баягы мыйзам жакшы сапатсыз урулган жерлер кайра башыма берилди. Кетип эле столбулар чыгып калып атат. Ошолор бүт оңдолду, анан азыр биз ушул 3 ишканага бөлүп берип атабыз. Жолдор менен кошо тротуарларды. Анан азыр биз 2023-кө дагы ушул тротуарлар тазалай турган техника алсакпы деген жакшы пландарыбыз болуп атат. Себеп дегенде кичинекей жакшы заманбап техникалар бар, шыпыра турган. Бизде көбүнчө билесиз, эртең менен чоң каш өтүп калган энелерибиз, эжелерибиз кыйналат да. Ошон үчүн ошолорду баягы жол коопсуздугу дагы бар. Ошон үчүн биз техникага көбүрөөк басым жасасак деген жакшы пландарыбыз бар. Бизде көрүүчүлөрдөн суроо келген. Ош шаарында жаңы курулган үйлөрдүн кээ бирине жылуу системасы кирген эмес. Буга чейин айтып өткөн Урусский көчөсү, жаңы салынган аскер кызматкерлерине берилген Курманжан датка көчөсүндөгү үйлөргө быйыл түтүк жооланды. Ал быйыл кандай иштейт, азырынча белгисиз. Булардан кабар алып турасыздарбы? Тагыраак айтканда авариялык абалга даярбызбы дейт. Бизде авариялык абал боюнча МЖК деп коет. Атайын муниципалдык ишканабыз бар. Мындан сырткары жылуулук камсыздоо ишканасынын өзүнүн мастер эмелери бар, өзүнүн группалары бар. Анан эми айтып атпаймынбы, жанагы чындап эле биз үй алганда ошодон болот да. Анан азыр эми могул кече бир ай жол жабылбадыбы? Ошондо мына муниципалдык ипотекалык салынган үйгө дагы жылуулук системасын киргиздик да. Өзү мүмкүн болушунча ошо борбордук жылуулук системасына уланган үй болсо, ошол жакшы кепилдик бере алабыз да. Анан эгерде авариялык болсо, кудай сактасын, болбой эле койсун. Бирок эгерде авариялык болсо, биздин атайын өзүнүн телефондору бар, ыкчам топтору бар, мастерлердин тобу бар. Ошолор күнү түнү 24 саат дежурство турушат. Эгерде кайсыл үйдө ошо азыр деле маселе болсо, кайрылсаңыздар бизде, биз маселе жөнүндө. Ошон үчүн мен дагы убакыт бар, дагы баса белгилеп койгум келет. Дагы бир 15 күн, 20 күн бар да. Былтыр жылуулукту биз 25 октябрда бергенбиз. Себеп дегенде мыйзам боюнча өзү көп сурашат жылуулукту качан бересиңер деп. 5 күн, 3 күн катар күн түн кошкондо орточо 7 градустан 8 градуска 3 күн катар болгондо, 5 күнгө чейин катар болгондо биз ошондой жылуулук беребиз. Эми азыр качан андай погода болот пока белгисиз. Ошон үчүн мүмкүн болушунча батыраак каражатты алып туруп, үйлөрдүн ичиндеги воздух чыгарбоого, жөнөкөй элементарный воздух чыгарбоого. Мисалы үчүн бир подъездде 3-чү этажда бир воздух чыгарбоого койсо, целый там ошо 5 этажга таасир этет да. Ошон үчүн азыр таң жууп, ичинчи тазалатып, бир күн жекшемби күндү арнап коюңуздар именно ушул эмеге. Системага, жылуулук системасына чечилет. Рахмат. Данияр мырза, жумуш шаштан көп, чарчайсыздар, облус тургундарын көп кабыл аласыздар. Сизге кандай көйгөйлөр менен көп кайрылат облус тургундар? Эң негизги көйгөй чындыгын айтышыбыз керек. Мына эгерде бир күндө губернатордон кабыл алуусуна бир 35 адам келе турган болсо, 40 адам келе турган болсо, ошонун 35 жер менен. Жер маселеси эми бул өтө көйгөйлүү, өтө оорулуу маселе экен, чындыгын айтышыбыз керек. Биринин үстүнө бирин сатып, биринин шапкасын бирине кийгизип, биринин жерин экинчисине токтомун чыгарып берип, алдап койгон.
ушул мурдагы бийлик өкүлдөрүнүн далил баягы фактылары далилдер өтө көп. Ошолордун бүт бардыгын чечип келгенде эң акыркы эмеси эми кечирип койгула, биздин колубуздан келбей калды, барып сот менен чечип алгыла деген жакшы шылтоо таап алышкан экен. Ошо сот менен чечип алгыла деп эле элди сотко түртүп койду. Анан сотторубуз дагы мына азыр эми Кудайга шүгүр президенттин демилгеси менен бардыгы ротацияланып бүгүнкү күндө жаңы мына соттор келип башка аймактардан которулуп келишип чындыгын айтканда былтыркы жылга салыштырмалуу алганда быйылкы жылга соттордун чечимдеринин бир тобу акыйкаттык менен чыгып калгандыгы сүйүндүрүп атат. Бул эми канчага чейин ошондой акыйкаттык жол менен кетебиз, муну айтыш кыйын. Негизги көйгөй ошол жер маселесинде турат. Бирок мен ушул мына атайын анализ кылып көрдүк да, отуруп эсептеп чыгып көрсөк, чындыгын айтканда ошол жер саткандардын бирөөсү дагы жыргап кетпептир. Бирөөсүнүн дагы тешиги бүтөлүп бир жыргап бир бейиште жашап калган эч кимиси жок. Мына алды каза болуп жерде жатат. Ортосу мына бүгүнкү күндө тергөөдө жүрөт, арты камакта отурат тергөөдө. Бир дагы ушу адамдын жыргап кеткен себеби көргөн жокпуз. Себеби эми ошончо адамдын каргышы, ошончо адамдын ыйы жанагындай жүрөктөн чыккан бир муң зары менимче адамды оң койбойт да. Ошон үчүн мына бүгүнкү күндө көп негизги маселе 90% көйгөйдүн көпчүлүгү бизге келип аткан адамдардын кайрылуусунун көпчүлүгү бул жер маселеси. Эгер мына Кудай буйруса бир жылдан бери ушул маселенин үстүндө иштеп атабыз, бир тобун чечкенге жетиштик, бир тобун чече албайт экенбиз. Себеби мыйзам чегинде алганда дагы биздин түздөн түз жанагындай соттук териштирүү иштери жүрүп аткан жерлерде ошол ишке кийлигишүүгө, соттун чечимине же башкаларга тергөөнүн жүрүшүнө таасир кылууга биздин эч кандай акыбыз жок. Ошондуктан биз көп учурда тергөө жүрүп аткан жерлерге катышпай сыртта калып атабыз да. Рахмат. Бизге бөлүнгөн убакыт өз соңуна таяп барууда. Ардактуу көрүүчүлөр, Караза программасында бүгүн кышка камылга деген теманын алкагында маек курдук. Бизге бүгүн конокто президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Данияр Жаныкулов жана ошондой эле Ош шаарынын вице мэри Сонунбек Жунусбаев. Маегибизден сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Убакыт бөлүп сиздерге кыскача эки мүнөт. Айтайын дегеним, эртең ишембилик болот. Бул жашыл урас деп республикалык деңгээлде мен убакыттан пайдаланып жалпы шаардыктарды эртең ишембиликке чакырам. Себеп дегенде Ош шаарында 600 000 ашуун эл жашайт, ар бирөөдөр 10 м² тазаласат дагы шаар таптаза кылат экен да. Ошо менен катар, ишембилик менен катар азыр мен кайталат элем, подъезддердеги эшиктерди оңдоңуздар, калыңдаңыздар, подъезддерде айнектер көп сынган, ошолорду бүтөңүздөр. Эми ал жерде өзүбүз жашайбыз да, ошон үчүн мен ойлойм, өзүбүз күйүп ошо кайсыл жерде футболдо маселе болсо аны чечиңиздер. Эми биз колдон келген жергиликтүү бийлик колдон келген аракетти кыла атабыз. Бирок мына сиздер дагы ошо качан кар жаайт, качан суук түшкөндө кыймылдайбыз дебестен бизге да жардам бериңиздер. Ошо өзүңүздөрдүн жашаган үйлөрдүн, квартиралардын айнектерин калыңдаңыздар. Ошону кайрылат элем. Эң негизги ыраазычылык мына ушу эл менен карапайым эл менен бийликтин ортосундагы бири бирине оюн жеткирүү, пикирин жеткирүү көпүрө болуп аткан ушул массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, анын ичинде мына сиздердин теле радио компанияга терең ыраазычылык. Мына ушундай мүмкүнчүлүк берип элдин үнүн жеткизип, биздин үнүбүздү элге жеткизип аткандарыңар үчүн. Экинчиден, жалпы ушул Ош облусунун Ош аймагындагы жашоочуларга кайрылуу, биз өзүбүздүн жашообузду өзүбүз гана оңдойбуз. Бизге башка жактан келип, кошуна мамлекеттен келип же сырттан келип эч ким ордолуу касиеттүү берекелүү Ошубузду оңдоп өстүрүп өнүктүрүп бербейт. Ошон үчүн ар бирибиз жапа тырмак киришишибиз керек. Мамлекет кылыш керек, мамлекет жасаш керек, ушу бийлик өкүлдөрү жасаш керек деп эле бүт бардык нерсени бийликке төңкөрүп, анан адам эми баягы ошолор бүтүрсө анан кийин биз кылабыз дегендей мамилени башка жака, артка таштап, бүт бардыгыбыз жапа тырмак бүгүн ушул бир өнүктүрүүгө өтө турган болсок, анда гана жылыш болот. Эгер ага чейин менин үйүм бул жакта, менин үйүм соо болсо болду, а биягын суу топон суу каптай берсин дегендей мамиледе боло турган болсок, эч убакта биз алдыга жылбайбыз, өнүкпөйбүз. Ошондуктан бардык элди биргеликте жүктү көтөрөлү деген бир чакырыкка чакыргым келет. Рахмат. Ардактуу көрүүчүлөр, Тараза программасы жуманын ишемби күнү эфирге коомдогу көйгөйлөрдү талкууңуздарга коет. Дээрлик бир саат бою сиздердин кызматыңыздарда мен Абдиман Башжанов болдум. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө аман туруңуздар.